тазалык икрамышты. Рахмат Улан Бердибаевич, урматтуу депутаттар. Алмаз Акунжанович, мен айта турган маселе бул жерде. Бизде Сузак районуна караштуу, Сузак айыл өкмөтү Сузак районунда врачтардын эч кандай назначениясы жок. Бүгүнкү күнү жаштарыбызга көзгө коюучу дарыны сатып атат. Тропикамид дегенди сатып атат. Бунда наркотический средство бар экен да. Буну биздин жаш балдар бүгүнкү күнү мурдуна куюп, ошол жерден ден соолугуна бир топ зыян келтирип атат. Мына ушуну контролго алыш керек. Ал жерде жергиликтүү ата-энелердин кайрылуусу түшүп атат ушул маселе боюнчачы. Ошо жерде бир мен сиздерге кийин дагы бир ошо жерде сатылып аткан эки аптеканын аты жөнүн дагы жазып жөнөтөбүз деди, ушуну сиздерге айтам. Себеби буну уже ушундай бир атайын бизнес кылып алышыптыр да.